Урматтуу ташкөмүрлүктөр, мынакей, азыр «Таш көмүр» садака биримдиги заказ кылган көчөттөр келди Таш Көмүр шаарына. 200. 600 штук общий келди. 200 дедик ошондо. 200 штук жаңак, 200 штук өрүк, 200 штук тут келди. Кудай буюрса, эртең менен мектептердин завхоздору келет экен, баардыгына бөлүштүрүп берет экенбиз. Биринчи мектептен Баймырза агабыз келип, көчөт алып кетип атат. Кудай буюрса, мектепке барып отургузуп, жашылдандырышат. Ушул садака биримдигине, ушу биздин Таш Көмүрдү жашылдаганына чоң кошумдарын кошконуна, ушу балдарга ден соолук, шаар үчүн, эл үчүн кызмат кыла берсин. Наристе алтынчы номерде садиктен эжекебиз келиптир. Эки жаңак, төрт өрүк алып кетип атат. Жери, тилекке каршы, тарыраак экен. «Таш көмүр» садака биримдигинин өз салымын кошуп, мынакей, азыр мектептерге, садиктерге көп жардам берип атат. Көчөттөрдөн алдык, рахмат. Жашылдандырып, биз канчалык көптөндүрсөк, ошончолук Таш Көмүргө да жакшы. Силерге рахмат, ушунчалык салым кошуп, Таш Көмүрдү көтөрүп аткан кыз балдарга рахмат. Таш Көмүр шаарынын садака биримдиги Россияда иштеп аткан кыз жигиттерге чоң рахмат. Мына, Таш Көмүр шаарынан бүт мектептер, детсадтар бүт могу көчөттү тиккени, жашылдандырганы алып кетишти. Кызыл Алмасын айыл өкмөтү Артур экөөбүз келди, көчөттөрдөн алып кетип атат. Стадионго дагы отурушат. Кудай буюрса, проект жазышып, жакшынакай эс алуучу парк кыла турган болушуп атат. «Таш көмүр» садака биримдигине Алла ыраазы болсун. Жанагы алыста жүргөн бир туугандарыбызга Алла ыраазы болсун. Шаардын көрктөнүшүнө чоң салым кошуп атат. Шаарыбыз көктөп кетишине үмүтүм чоң. Гимназия мектебинен Ызак агайыбыз келди, мынакей, азыр берип атабыз. Рахмат ушу садака биримдикти иштеп аткан Москва жактагы кыздар жана балдарга. Таш Көмүр шаарын мындан ары дагы көп көп алганга мен тилектешмин. Шаарыбыздагы 12-мектепке көчөттөрдөн алып келдик. Чоң рахмат айтабыз 12-мектептин мугалим жааматына. Чоң рахмат, көрктөндүрөбүз шаарды, мектепти. Ишиңерге ийгилик, ден соолук табыгыла. Жетинчи мектепке келдик, көчөттөр отургузулган. Мынакей, жаңактын көчөттөрү, өрүктү ушул жерден баштап отургузушуптур. В основном мына жаңак, өрүктөр. Мына ушулар жаңы көчөттөр, баардыгы өрүктөр экен в основном бул жерде. Бул жерге о жакшы мал кире албайт экен, эчки мына тосуп экен баардык жагы. Ну, наркы жакта опасный экен да, калиткалар ачык экен. Эжеке, силер отургуздуңарбы? Мына ушу эжекелерибизге Алла ыраазы болсун. Анан могу жагында эмнерге основном жаңак көчөттөрдү отургузушкан экен. Салам алейкум. Мынакей, жигиттер, жаңак көчөттөр бүгүнкү отургузулган. Туттар, тут. Анан бул жагы, тилекке каршы, мынакей, бул жерден эчки кирет. Мынакей, пожалуйста, наглядный пособие, эчки келип атат. Эми бул жерди билбейм, эртең кичине көктөп алгандан кийин бүтө өсө, эчкилер каптайт да, кайра эле мени талаага келет да, жигиттер. Көп жер ачык экен. Мына, быйыл 10 жылдык, 20 жылдык болот. Негизи сунуш кылыш керек да ушул жигиттергечи, мына коргон, мектептин коргонун оңдоп бергиле деп, танца тээп, кафеге барып жыргагандан көрө. Кандай деп ойлойсуңар? Көчөттөр көктөп калса эле, булар асылып, шыпырып таштайт да жеп. Андай деле көп эмес экен жамай турган жерлери. Негизи бир 4-5 жерде бар экен да. Садик, мектептердин коргондорун бүтөгүлө, анан кийин көчөт берели деп айтыш керек болчу да. Кандай дедиңер, жигиттер? Мына бул жагы дагы ачык.